Жаңы салынып жаткан Манас Таун шаарчасына жакын жерден мансард тибиндеги үй сатууга чыкты. Жанында сарайы дагы бар, туугандар. 7 сотук жер аянтына жайгашкан, бүт баардык документтери так таза колдо. Тагыраагы, Ак Жар конушу, Ак Жар, 39-көчө, 30-дарек деп издеп келсеңиздер болот, туугандар. Бул жерден Ак Жар конушунун централдык жолу, бул жерден шаардын баардык тарабынан автобус каттамдары дагы каттайт, туугандар. Бул жак бир аз ылдыйраак түшө турган болсоңуздар, жанагы айткандай эле, Манас Таун шаарчасы курулуп жаткан учуру, ал жерде дагы мектеп, бала бакчасы, өзүнчө торговый центрлар болуп, бүт баардык шарты менен өзүнчө кичи шаарча болот. Бул тарабынан болсо Дордой базарга дагы чыккан ыңгайлуу. Күнчыгыш тарапка бир аз барсаңыздар, автовокзал, Силквей, Караван соода борборлору дагы бар, туугандар. Эгерде бул жакта Манас Таун шаарчасы бүтө турган болсо, бул жердин дагы, кудай буюрса, келечеги бар жер, туугандар. Көчө тарабы бийик болуп тосулган, дарбаза, калитка бүт баардыгы орнотулган. Сатыла турган баасы 90 000 долларга коюлду, дагы сүйлөшүү, соодалашуу жолдору болот. Воротадан киргенде эле бул жак жагына кааласаңыздар навес жасап койсоңуздар болот, эки унааны кенен киргизип токтотобуздар. Үйдүн ичинен сиздерге көрсөтүп баштайлы, туугандар. Мынакей, бул жак жагы, мына бул тепкичтин асты подвал, бул эшик аркылуу подвалга түшүп кетсеңиздер болот. Бул жак жагынан экинчи кабатка, мансард этажга чыгып кеткен тепкичтери жасалат экен. Киргенде эле бул жер пут чечме жайы, туш тарабында болсо ички ажаткана болот экен. Бул жак тарабы болсо чоң зал, бул тараптан сыртка, үйдүн артына чыксаңыздар дагы болот. Бул жак жагында болсо кенен болгон холл, эки тарабында эки спальный, өзүнүн санузели менен болот экен, туугандар, көрдүңүздөрбү? Эми бир катар өзүңүздөргө жаккандай кылып, жакшынакай косметика ремонтторун жасап алсаңыздар болот. Экинчи кабатын дагы сонун кылып бир катар ремонттон өткөрүш керек экен, туугандар. Баасын 90 000 доллар деп атат, дагы сүйлөшүү, соодалашуу жолдору болот. Бул жагында кошумча курулушу, астында бир кенен болгон чоң бөлмө бар. Кааласаңыздар, швейный цех же болбосо чакан мал чарбачылык кылсаңыздар дагы болот. Үстүндө дагы дал эле ошондой болгон дагы бир чоң бөлмө, туугандар. Андан кийин бул жак жагы үйдүн арт тарабы кенен, көрдүңүздөр. Бул жерге атайын сырткы очокторду курам деген экен. Бул эшик аркылуу үйдүн ичинен эле сыртка чыксаңыздар болот. Огород дагы кенен, бул жак жагында сарайы. Эгерде чакан мал чарбачылык, бир жакшы линиядагы койлорду карайын деген болсоңуздар, ушул жерди алып пайдалансаңыздар дагы болот экен. Бир түп черешня, бир түп өрүк, баардыгы азыркы учурда мөмө берип турган учуру, туугандар. Участоктун размери 17ге 40 размериндеби, 42 размеринде, примерно ушундай экен, туугандар. 7 сотук деди, документтери баардыгы таза, атыңыздарга сразу өткөрүлүп берилет. Бишкек шаары, Ак Жар конушу, Ак Жар, 39-көчө, 30-дарек деп издеп келсеңиздер болот. Сатыла турган баасы 90 000 долларга коюлду, сүйлөшүү, соодалашуу жолдору болот. Экрандагы ээсинин номерине түз эле чалып байланышасыздар. Бул жакта ылдый жагында Манас Таун шаарчасы бүтө турган болсо, бул жердин дагы, кудай буюрса, келечеги бар, туугандар. Кызыккандар экрандагы ээсинин номерине түз эле байланышып, сатып алыңыздар.